Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, кымбаттуу мекендештер, замандаштар, кутмандуу күнүңүздөр менен! Күн желеси каналы. Учурда биз Бишкек шаарынын Арча Бешик айылында турабыз. Мына, Жаңы Конуш бул жак же болбосо Арча Бешик кичи районунда, Бишкек шаарында. Айтор, биз бул чыгарылышта сиздерге экран астында турган мына тору кашка тайды көрсөтүп өтөбүз. Анда эмесе аягына чейин көрүп, назар салып туруңуздар. Азыр ээси менен биргеликте толук маалыматты берип өтөбүз. Кандайсыз, аке? Келиң. Алейкум ассалам. Иштериңиз болуп атабы? Бизди чакырдыңыз, могу тайды сатайын деп чечтиңиз, э? Тай сатайын деп кетейин, керек болду. Келиңизчи, мен айланып көрсөтө берейин. Ага чейин сиз ушул аттын данный ларын өз оозуңуздан уксун адамдар. Айта бериңиз. Бул атты мен Россиядан алдыргам бир жыл мурун. Порода сы орлов менен бойдон аралашкан. Мына, көрүнүп турат, таза кандуу, казыктары жакшы, таза, жоош, такага жоош. Мини үйрөтүлгөнбү? Даяр, үйрөнгөн, мингизет, баардыгы жакшы. Мүчө келбеттерин өзүңүз бир айтыңызчы. Мүчө келбеттери узун, бою 1,65. Ох. Ойнойт так. Кана, бир ортого басып чыгарыңызчы, бастырайлы, э? Бир басканын көрүңүздөр. Будённый менен орловский аргындашкан деди, Россиядан келген деди. Бул канча жашта, 2 жашка толот? 2 жаш болот, кудай кааласа. Майда 2 жаш. Майга кунан, туугандар, караңыздарчы. Ойбу, кооз нерсе экен да. Орловский, будённый дейт. Орловский жылкылар негизи бийик болот, будённый дор дагы күлүк келет. Аргындашкан экен да, көрдүңүздөрбү? Охо. Мына. Жер тайгак, жамгыр азыр эле жаап токтоду. Азыр өзүнө келсе керек, а? Охой. Жеңил, жеңил, бул чуркаганга жеңил. Эме жок. Келиңиз, ага, менин жаныма келиңиз. Жеңил. Моюндары, кулактары. Келишкен, кудай кааласа, баары жакшы. Негизи мына алдыңкы колтукту карап коюңуздар, алдыңкы колтук кең. Көрдүңүздөрбү, колтук? Жеңет. Дагы 2 жыл чоңоет, а? 2 жыл, кудай кааласа. Жаңы 2 азырга чейин чоңое берет. Булардын агалары 1,80, 1,75тен жогору. Жакшы ошо. Мына, кудай кааласа, көккө чыкса дагы кетет бул жагына. Чынбы, Россиянын жылкысы биз жактын отун жегенден кийин чоңоюп кетет депчи? Бул Россиянын бат чоңоет. Көрдүңүздөрбү? Токтоду, а? Дагы бир карап алыңыздар, арткаңгы сандарын, булчуңдарын, мына соорумдарын бир карап алыңыздар. Мына, булардын жиликтери башкача бөлүнүп турат. Мына, өз аттын өзүнөн эле бөлүнүп турат. Мына, жоош. Жиликтерин карагыла, жиликтери башкача булардыкы. Охо, мага жакты, көзүм күйүп атат. Көз тийбесин, а? Жараткан өзү көз тийгенден сактасын. Келиңиз, ага, муну эми эмнеге сатайын деп атасыз? Ошо кичине тыйын керек болуп сатып атабыз. Машина базарга чыкса өтпөй атат ошого. Машина өтпөй атат, эми сатайын деп атасыз, а? Сатылган ой деле жок болчу. Жакшы. Сатканга туура келип калды. Буттарын дагы бир көрсөтөйүн мына. Буттары таза. Бир аркаңгы шыйрак ак экен, э? Пешенеси кашка. Пешенеси кашка. Сулуу жаныбар экен да, муну сулуу кылып жаратып коюптур, көрдүңүздөрбү? Так, бою 1,65 чыгып калат дедиңиз, а? Тартабыз, көрсөтөм. Тишин да көрсөтөм, азыр баарын көрсөтөм. Жакшы. Жазга кунан, туугандар. Биз азыр мына видеону пауза кылып, муну токуп туруп, андан кийин көрсөтөбүз. Минги деп айтты. Муну тогуп чыкты. Мына бул жерден азыр кээ бирлер бышты кунан деп талашкандар болот да, биз азыр тишини көрсөтөбүз, кадам шилтегендерди көрсөтөбүз, андан кийин баасын өтөбүз. Муну бири-бири минип эле турат дейм, э? Күндө бир минип да. Бир айдан бери минип атат. Бери кайтара бер. Бияка полега чыгат да ошого. Жаш жаныбар. Бастыр, бастыр көп. Базара койсун. Базарына, базарына, базарына кой. Бийик экен а бою, а? Адам отургандан кийин билинди, көрдүңүздөрбү? Келиңиз, эми айланып. Тишин бир көрсөтүңүз, талаш болбосун адамдарга. Кунан бышты деп талашпасын. Мына кулун тиши менен эми. Мына билген сайыпкерлер болсо билет. Мына. Тиши менен. Жакшы. Жакшы. Омургалары кенен. Путу кыйшайып калды дейт. Кудай кааласа, дагы кеңейет. Жакшы. Эми 4 жаштан кийин жанына кетет. Кудай кааласа. Жакшы. Көккө койсо кетет, сөөктөрү бошойт. Берет анан. Көккө коюлу элек, э? Жок, мына биринен баштап коет, кудай кааласа. Биринен коет. Жылда биринен коем да. Жакшы. Келиң эми, ага. Күттүрүп койдук окшойт адамдарды дагы. Баасына келели. Баасы эми 4000 доллар сурап атам. 4000 доллар. Жок болсо кичине тыйын керек болуп сатканга туура келип калды. Машиналар өтпөй атат. 4000 доллар сурап атасыз. Муну эме деле 300 миңге бербегем. Тыйын керек болуп калып чыгарганга туура келип калды да. Жакшы, эми шарт да, шарт. Ар кимде ар кандай абал. Келиңиз, 4000 доллар сурап атасыз. Мындай орусча айтканда уступка, өзүбүздүн тил менен айтканда сүйлөшүп, э? Жок, болот, кудай кааласа. Жакшы. Экран астындагы телефон номерлерге чалып, толук маалыматты, вариантыңыздардагы же көңүлүңүздөрдөгү сумманы сунуштап сүйлөшүп алсаңыздар болот. Биз экран астында номерлерди жайгаштырдык, же болбосо астындагы ссылкадан дагы тапсаңыздар болот. Келиңиз эми. Башка кандай варианттарыңыз бар? Только наличие. Наличка, ошо. Наличка. Жакшы. Жоош тай. Бир сыйра биз сиздерге көрсөттүк. Мына ушул экен. Дагы бир жолу айтабыз. Орловский менен Будённый аргындашкан. Мына көрдүңүздөр, Бишкек шаарына жакынкы Арча Бешик конушунда же болбосо микрорайонунда турат. Бишкек шаарында айтор. Анда эмесе биз видеонун жыйынтыктардан мурун күн желесинин телефон номерлерин калтырабыз, жазып алыңыздар. Заказ берсеңиздер да болот, WhatsApp'тан кайрылсаңыздар болот. 0502 69 28 28. WhatsApp'тагы бар, кайрылсаңыздар болот. Саламатта калыңыздар. Меники жазып коесуздар.